Бүгүн 29-февраль, кыш мезгилинин акыркы күнү. 4 жылда бир келүүчү бул күнү шаарыбызга ар дайым кызмат көрсөтүп келген «Ниет такси 144» кызматы кезектеги лотереясын Ош шаарындагы «Мээрим» ресторанында ойнотуп жаткан учуру. Ийгилик кимге жылмаят, алдыда чогуу күбө болобуз. Бүгүнкү лотереяда башкы байге мына бул менин жанымда турган автоунаа ойнотулат. Бул автоунаанын ээси азырынча белгисиз, бирок биз сиздерге автоунааны жөнүндө айтып бермекчибиз. Салам алейкум! Мына ушул бүгүнкү лотереяга коюлган башкы байге, автоунаа жөнүндө айтып берсеңиз. Бул негизи автоунаа Японияныкы, Subaru Legacy B4, 2003-жылы чыгарылган автоунаа. Бунун мощности баягы негизи эле айтылат го, Япониянын производствосу күчтүү деп чыгарылган деп. Ушул кузовдогу Subaru Legacy B4лердин кузову эң прочный чыгарылган деп эме кылып, Subaruну Японияныкы деп тандап, клиенттерге, кардарлар дагы ыраазы болсун деп атайын Subaruну коюп. Ош шаарында атайын эсептегичтер орнотулган такси кызматы бир топ. Эң алгачкылардан болуп негизделген «Ниет такси 144» кызматынын быйыл түзүлгөнүнө 6 жыл толуп отурат. 2019-жылы тыгыз кызматташкан кардарларга ыраазычылык билдирип, чоң иш чара өткөрдү. Мындай саамалыкты жылда өткөрүп туруу салтка айланган. Бул лотерея, «Ниет такси» такси кызматы 2014-жылдан бери Ош шаарынын жана тургундарына жана меймандарына кызмат көрсөтүп келет. Бул биздин масштаб, мындай чоң масштабтагы экинчи жолку иш чарабыз. Буга чейин 2017-жылкы жылды жыйынтыктап өткөргөнбүз. Анда «Шанхай» мейманканасында Фит автоунаасы ойнотулган. Бул бүгүн экинчиси. А бирок бул 2 жылдын аралыгында биз ар түрдүү акцияларды, кайрымдуулук иштерин, орозо, Рамазан айында балдар үйүндө, карылар үйүндө атайын белектерди тапшырып, балдардын маанайын көтөргөн иш чараларды өткөрүп келебиз. Автоунаадан сырткары муздаткыч, сыналгы, уюлдук телефондор, үй тиричилигине колдонуучу майда барат буюм тайымдар, сертификаттар, түрдүү белектер коюлду. Аталган иш чарада кызматташкан кардарларга 300 билет таратылып, 150-200гө жакын шаар тургундары келип катышты. Лотереяда жыл ичинде 40 жолу чалууга бир билет, андан көп чалуу болсо, бир киши бир канча билеттин ээси болууга да мүмкүнчүлүктөр түзүлгөн. 150 кишинин ичинен 30 адам ошо алтын билетке ээ болушту. Алтын билет дегенибиз бул бир адам эгер жети лотереяга ээ болсо, ага бир алтын билет берилип, ошол машинага катышуу укугуна ээ болду. А жети лотереяга чейинкилер берки бытовой техникага ойношту. 2 жылдан бери ушул такси менен чакырып, 2 жылдан бери колдонуп, ушул таксиге неме ишке бир күндө беш марта барам. Азыр канча лотереяңыз бар? Кызым экөөбүзгө 10дон 20 лотереябыз бар. 20 лотерея. Эмнени күтүп атасыз? Калганын пешенемен. Менде азыр «Ниет» таксинин төрт билети бар. Кудай буюрса, эми билет, ким билет, эми байге чыгып калабы, насип. Мен дайыма ушу «Ниет» такси менен колдоном. Силер да колдонуңуздар, аябай ыңгайлуу, тез келе турган, унаалары дагы аябай жакшы такси. Сиздер бир кол чайып коюңуздар, бүгүнкү салтанатты биз баштайбыз. Аңгыча эл топтолуп, көптөн күткөн оюн да башталды. Алгач майда буюмдар оюнга коюлуп, убакыт өткөн сайын белектер чоңоюп, көпчүлүктүн кызыгуусун жаратып жатты. Ассалам. Ассалому алейкум, айымдар жана мырзалар! Кутмандуу түштөн кийинки күнүңүздөр менен деп ниет кылалы. Ниет такси 144түн мүчөлөрү, уюштуруучу топ жана ушул такси кызматын ачкан инсандарды чакырайын. Кол чаап коюңуздар. Өзүңүздөр билгендей эле, бул күндү биз көптөн бери күткөнбүз. Ар түрдүү звоноктор менен, эл арасында шыбыр кептер менен болобу өзү, точнобу, качан болот деген сөздөрдү угуп жүрүп, ушул күнгө жеткирген Аллага чексиз шүгүрлөр. Жана бүгүн жакшы ниет менен келдим, эшикте турган көк тулпарды минип кетем дегендер болсо, катуу бир кол чаап коюңуздарчы, азаматсыздар. Дүрбөнү оң колуңуз менен алыңыз. Эң жакшы алтын кумура, андан жакшы акылдуу кумура. Май береке, май берекем, кумураңыз кут болсун, кол чаап койгун энекем деген балдарды менин жаныма алып келип тургула. 0555те кол көтөрүп тургула, 55те кол көтөрүп тургула, пока утуш бар кичине. 0555, 23төр барбы? 23төр, 23, 56, 57 барбы? Музыка. Привет, Кыргызстан, привет, Ош! Билет кут болсун. Калыстык, тактыкка көңүл бурган уюштуруучулар билеттерди наристелерге тарттырып, көзөмөлдөп турушту. Ийгилик жылмайган кардарлар бир эмес, бир нече жолу да белектерге ээ болушту. Бирөөнү алып бериңиз. Көк тулпарды күткөндөр көп, муздаткычты күткөндөр көп. 0779 21 10 36. Спасибо большое. Эстелигиңизди өткөзүшөбүз. 0553. Здравствуйте, меня зовут Татьяна. Я сама из Бишкека, но пользуюсь этим такси только, ну, не знаю, посоветовали, наверное, друзья, и очень благодарна им, потому что выиграли эти подарки. Благодарна очень ребятам, водителям, да, которые нас возят безопасно и всегда быстро. Спасибо вам огромное, очень рада, не ожидала, честно, не ожидала ни грамма. Холодильникти уткан, утам дегендер барбы? Эми баардыгыңыздар, баардыгыңыздар бийлеп, эмоцияны көрсөтүп, бийлеп чыкпаса бербейбиз деген экен бирөө. Номер жарыбызды айтыңызчы, күттүр, күттүр. Жүрөк, жүрөк, музыка. 0774, 0774 00 77 0. Канча дейт бул жагын айткылачы? 07 болуп туруңуз. Кол чабыңыздар. Сүрөткө, сүрөткө, сүрөткө. Очень рада и очень прям, кандай десем, взволнована. Ну, толкундандым. 0220 Рахмат сиздерге. 98 98 86. Бир күндө канча жолу чакырасыз? Ну, бир күндө иногда төрт беш жолу чакырып калам, кээ күнү бир жолу, но жок дегенде бир жолу. Бүгүн күттүңүз беле белекти? Күткөм. 558 03 42. Жакшы, буюрса, утуп алдым. 558 Канча лотереяңыз? 03 42 22. Жетөө. Жетөө. Жетөө болчу, ооба, жетөө болчу. Жакшы, куттуктайбыз. Рахмат. Кубантасызбы? Жакшы. 0704 Канча жолу чакырдыңыз? 77 83. Эки жолу, кээ бирде чакырбай деле калабыз, ошентип отуруп жети билет алдык. Заман талабына ылайык билеттерден сырткары Инстаграм аркылуу да оюн өткөрүлүп, уюлдук телефон өз ээсин тапты. Көрдүңүздөр, мына мен көргөзүп кой, көргөзүп көрдүңүздөр. Могу жазып атасыздар, ниет кылып атасыздар. Айрымдарыңыздар ниетке жетип келе баштадык эмесе, стоп деп катуу кыйкыргылачы, мен токтотоюн ошол жерде. Баштадык, мына удачи деп жазган ким болду экен? Кара, кара, барчы. Дальше. Ийгилик. Айта берейин, баада. Рома Лога. Кол чабуулар! Я постоянный клиент службы такси «Ниет». Рекомендую всем пользоваться услугами, так как очень быстро приезжает, очень вежливо и очень комфортные машины. Вот сегодня повезло, я выиграл два подарка. Спасибо организаторам. Буду и дальше ездить с вами. Оюнга коюлган үй тиричилигине керектелүүчү белектерди таратып болгон соң, лотерея кутучасы бошотулуп, алтын сертификаттын ээлери гана автоунаа ойнотууга катышууга укук алды. Эске салсак, жети билетке ээ болгон кардарларга алтын сертификат берилген. Кимге тартырабыз машинени, ким аныктап берет деген маселе бар да бул жерде. Азыр чогуу иштейбиз, бизге Акбар экөөбүзгө 100 доллардан иштейбиз. Келиңиздер, бисмилла рахмани рахим. Түк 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 түк. Каала эң көп кашка 100 доллар бир кашка. Мына, бисмилла, кетти. Оппа. Көптөн күткөн көк тулпардын ээси да табылып, жеңүүчүнүн номери жарыяланды. Бат баттан айтабыз: 0704 58 87 30. Мына элге кандай сонун маанай, эжем көк тулпар аргымак машинени тапшырып койсун. Кол чабыңыздар. Саламатсыздарбы, урматтуу туугандар! Мына бүгүн көптөн күткөн биздин белегибиз ээси табылып турат. Өзүңүз билгендей, бул аябай таза, честно болуп турабыз. Утпагандарга кол коюптур, уткандарга ийгилик. Эжебизге ушу темир тулпарыңыз сизге кымбат болсун, сизге ушу жакшы ийгилик алып келсин. Кубанычыбыз. Зарина Асанова 34 жашта, Ош шаарынын тургуну, эки баланын бактылуу апасы, кесиби дарыгер, Ниет таксинин туруктуу кардары. Күтүүсүз белек өзгөчө кубаныч тартуулаганын жашырган жок. Автомат, жылычы, 2003, 2,5 объем, левый руль. Сезимдерим бир башкача болуп атат. Чындыгында күткөн эмесмин. Эми жанагы золотой билеттер ойнотулат экен, эми кете берсек деле болот экен деп калдык эле негизи. Анан билет келгенде кичине кыжалат болдум, бирок күткөн жокмун чындыгында. Себеби мен эч качан уткан эмес элем бир белек. Анан монтип машина утуп атканда аябай сүйүндүм. Чындыгында ушунун уюштуруучуларына абдан ыраазымын. Чындыгында өзүбүздүн эле муктаждыктарыбызды аткарып атып эле ушунун үстүнөн бир белекке ээ болуп калыш, бул өтө чоң бир бакыт экен. Баардыгыңыздарга рахмат, ушул Ниет таксине жетектеген жетекчилерге рахмат, чоң рахмат. Азыр эми өзүмдүн сүйүнүчүмдүн толкундонун үстүнөн сүйлөй да албай атам. Буга чейин машина айдай белеңиз? Машина айдабай атпайчумун. Айдабай атпайсыз, э? Ошондуктан Ниет таксини чакырып дайыма пайдаланып жүрчүбүз. Бир күндө канча жолу чакырат элеңиз? Кээде эң көп ушул бир алты жолу чакырганмын, болбосо ушул бир эки жолу сөзсүз түрдө болуп калат. Мындан кийин айдайсызбы машинаны өзүңүз? Буюрса, буюрса. Ниет такси 144 кызматында 700 автоунаа, алты оператор, эки менеджер күн түн дебей иштеп, Ош шаарына жада калса республиканын түштүк аймагына кызмат көрсөтүп келет. Чалууларды онлайн, Инстаграм, Фейсбук, Ватсап аркылуу да кабыл алат. Быйыл 2020-жылы, кудай кааласа, жылдын акырында умрага да уюштурулат. Умрага билеттер берилип, андан кийин дагы бытовой техникалар уюштурулат ойлошулмакчы. Рахмат биздин ар дайымкы кардарларга, ошо чалып туруңуздар, биз силер үчүн кызматтабыз. Биздин машиналар ыңгайлуу, таза жана тез барып кызмат кылып берүүгө даярбыз. Сиз дагы күнүмдүк муктаждыкка Ниет таксинин кызматынан пайдаланып, кийинки баалуу белектердин ээси болууга аракет кылыңыз.